Almaштырбайм сени башкага, махаббатым жаным садагам. Seni veremin, seni veremin. Буларды жазуу үчүн 1 жылга жеттип жетпеген убакыт кетти. Сезимдердин дагы жабыркагандыгы бүгүнкү күндө көп байкалат. Башка кесипке аракет кылган эмесмин. Бир күндө эле мынтип отуруп жазып коюшат булар деген сөздөн алысмын. Казактар да которгон бул чыгарманы. Эй досуңдун досу болот дейт токе, зор сүргөн өмүр толот дейт токе. Бул бактылуулук чынында оорубай жүрүү да. Жүрөгү ток адам өзүнө өзү жетиштүү болгон адам деп эсептейт. Жүрөгү таза болсо адамдын бардык жери таза болор экен. Ошондуктан менин да ачуум келет. Алар менин эч нерсем үчүн дос эмес. Мен өзүм тарынтып алган досторум бар. Мени тарынткан досторум бар. Сырдашкан досторум деп айта албайм. Сырдашкан аз эле дос болот экен. Мени көрө албай жүргөн досторума да рахмат айтам. Мезгилиң жетсе кезеге, турарсың бир күн бекетте. Ой, кудагыйым той кылып атлы. Эки куплет жазып берип койчу деп келип, оңой менен элди таң калтырыш кыйын. Жашагандан урушкандар көп. Азыркы күндө актуалдуу болуп турган хиттердин көпчүлүгү мурун эле чыккан да өзү. Кантип бирөө үчүн убакыт табат, кантип бирөөгө жамандык кылыш үчүн убакыт табат. Ырдаган ырчы биринчи өзүнүн ырына өзү каныш керек деп ойлойм, өзү рахат алыш керек. Биздин астыбыздан эмес, артыбыздан туруп жамандык кыла бергиле. Таңым атып күнүм батса да, мезгил сызып өтүп жатса да, seni күтө беремин, seni күтө беремин. Тагдырыбыз кайчы болсо да, сагынычка сезим толсо да, seni сүйө беремин, seni сүйө беремин. Сен жөнүндө жаман айтса да, кызганычым толкуп ташса да, seni сүйө беремин, seni сүйө беремин. Кылыктарың чектен ашса да, кылган ишиң жанга батса да, seni сүйө беремин, seni сүйө беремин. Беш күндүк бул жалган өмүрдө, үмүт берип назик көңүлгө, seni сүйө беремин, seni сүйө беремин. Жомок эмес мендеги сезим, кыялымдан кетпейсиң менин, seni күтө беремин, seni күтө беремин. Сөзүң ачуу тийип жатса да, көңүл ооруп жашым акса да, seni сүйө беремин, seni сүйө беремин. Almaштырбайм сени башкага, махаббатым жаным садагам. Seni сүйө беремин, seni сүйө беремин.
Дал ушундай жагымдуу чыгарма менен биз бүгүнкү көрсөтүүнү баштап алдык. Алгач бүгүнкү келген коногум менен тааныштырып өтөйүн. Көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө ээ болгон, элибизге атын кашкасындай таанымал көптөгөн оондордун чыгармалардын автору Улан Осмон уулу бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Ассаламу алейкум, саламатсыңарбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Өзүңүздөр амансыздарбы? Саламатсыздарбы урматтуу кыргыз элим, жалпы көрүүчүлөр. Кайрадан сиздер менен ушул медиа ордоо аркылуу жолугуп атам. Учурдан пайдаланып кубанычтамын. Куш келдик. Алгач эле суроолорубузду ушул жогоруда аткарып өткөн музыкалык аткарууну ушунун алкагында баштайлы. Бул чыгарманын жаралыш тарыхы кандай болду? Негизи эле ар бир чыгарманын жаралыш тарыхы болсо керек. Сага керектүүнүн баары сенин эркиндигиң, сенин баарлашууң, сенин тарифиң, сенин туура тандооң, сенин номер 1 мобилдик операторуң. Переходи на О. Ар бир чыгарманын жаралыш тарыхы болот албетте. Мен бул чыгарманы негизи чыгармачылыкта ырларды көбүнчөсү элдин эле арасынан алып ырдайбыз. Куудулдарыбызда мисалы куудулдар юмористтер элдин арасынан алып чыгып күлдүрөт. Ал эми биз болсо элдин арасынан алып чыгып ырдайбыз. Көбүнчөсү ошол азыркы учурда бүгүнкү күндө актуальный маселелер көбү ушул жеке адамдардын өзүнүн жеке сезимине келип такалып атат. Азыр ар бир адам өзү менен өзү бара чынында. Анан сезимдердин дагы жабыркагандыгы бүгүнкү күндө көп байкалат адамдарда. Бул ырды уккандан бери сүйүшкөндөр көп. Күйөөлөр айтып атат экен, мен келинчегиме көбүрөөк чогулуп отуруп чай иче баштадым. Гүл алып барып берип атам, урушкандар жарашып атабыз дейт. Жада калса ошол таарынышкан үй бүлөлөрдү дагы жараштырганга себеп болгон десем такыр жаңылышпайм ошол. Эң сонун негизи эле даяр нерсе аябай эле оңой көрүнөт эмеспи? Канча убакытты талап кылды бул ырды жазуу? Бул ырды жазуу үчүн 1 жылга жетип жетпеген убакыт кетти. 1 жыл кетти да, мындайча айтканда. Өткөн жылдын ушул жай айларынан баштадым эле. Сөзү менен обону бүткөнчө, анан обону бүткөндөн кийин ал биринчи обону жазгам, анан сөзүн жазып, сөз жазганга чейин да бир топ жыл тоюч убакыт өттү. Анткени сөз жазуу үчүн дагы бир топ изденүүлөр керек. Анан ошол обон менен сөз аранжировкага отуруш керек болот. Ал жагына өзүнчө дагы бир сыйра ойлонуп, айтор көптөгөн мээнеттердин аркасынан эле келип чыкты десем болот. Бир күндө эле мынтип отуруп жазып коюшат булар деген сөздөн алысмын. Азыр эл дагы мындай жөн эле бир нерселерди укпай калды. Эл деген азыр уже алданбай калды. Аны бардыгы таанылат. Оңой менен элди таң калтырыш кыйын. Бул учурда деген жүрөгүнө гана кириш керек. Элдин жүрөгүндө эмне кандай көйгөй болуп атса же кандай бир учур болуп аткан болсо, демек ошондой ырлар талап кылынат. Казактар которду деп атасыз, ооба, казактар да которгон бул чыгарманы. Чыгары менен эле которушту, Кудайга шүгүр. Демек, ошол казак элине дагы бул чыгармабыз жылуу кабыл алынды, жакты. Анан демек максатына жетти. Азыркы күндө актуалдуу болуп турган хиттердин көпчүлүгү мурун эле чыккан да өзү. Автордун мээсинде мурун эле пайда болгон. Ошол сүйрөлүп келип отуруп чыгат экен бул. Анан эми күндө бирден ыр жазса деле болот, 2 күндө бирден ыр жазса деле болот, бирок насколько это продуктивно деп коет го, жазганга жараша мисалы канчалык деңгээлде ал кабыл алынды, канчалык деңгээлде өзү канчалык деңгээлде ошол ырынан рахат алат. Ырдаган ырчы биринчи өзүнүн ырына өзү каныш керек деп ойлойм, өзү рахат алыш керек. Анан элдин дагы табитин кошо ала жүрүш керек. Ырчы деген адам мисалы мен өзүнө эле жаккан ырларды ырдай берген болбойт. Элдин арасынан дагы көбүрөөк издениш керек деп ойлойм. Мына ошондо сапаттуу чыгарма келип чыгат. Эң сонун. Негизи эле башынан эле баштайлычы, ошол чыгармачылыкка кантип келип калдыңыз, кандай кыйынчылыктар болгон? Эми чыгармачылыгым тууралуу айтсам, мен башка кесипке аракет кылган эмесмин. Бала кезимден кызыкканым ушул, аракетим ушул, күндө короткон убактым ушул. Анан бул жолдо канчалык деңгээлде кыйынчылык болот, аны айтпаса деле сиздер да билесиздер, элдер да билет.
баягы бат эле отуруп жазып коюшат, ырчылар чыгыш оңой, ырчыларга мындай деген элдер деле азыр өздөрү келип мына студиябызда ырдап калышат. Ой, кудагыйым той кылып атлы, 2 куплет ыр жазып берип койчу деп келип, азыр эл дагы кадимгидей студияга үйрөнүп атышат. Ошондуктан гитарада аспапта кол ойнотуу боюнча эми аспапта кол ойнотуу кимге кандай да, талапка жараша болот бул. Кызыккан киши бат эле үйрөнүп алат. Бирок кээ бир адамга Кудай Таалам сулук берген эмес. Мында деген сөзсүз угуу сезими күчтүү болуш керек. Гитара инструмент үйрөнүүдө Кудай ар жактан бир аз таланттын тамчысынан кошуп берип койбогон болсо, кээ бирлөр бар, ошо 2 жылдан бери аракет кылам, үйрөнө албайм дегендер. Алар вообще эле ойнобой эле коюш керек андачы. Ошон үчүн биринчи инструментке кызыгыш керек, анан өзү инструмент сатып алыш керек, анан үйрөнүш керек. Ооба. Баягы гитарадан башка да кайсы аспапта? Мен өзүм фортепиано дегенде ошо синтезаторда бир аз ойнойм. Алда дагы анда да ошол өзүмдүн чыгармаларымдын айланасында эле, мисалычы мен произведенияларды ойной албайм. Мисалы мени гитарист дешет, гитара кармап отургандыгым үчүн, бирок мен чынында гитарист болуп эсептелбейм. Кимдердин көз карашында мугалимдердин, ошол жогорку билимди алып жүргөн тажрыйбалуу музыканттардын арасында мен өзүмдүн ырларыма өзүм ойногон гитаристтердин катарына киремин. Ошондой. Көп күттүрбөй эле көрүүчүлөргө дагы сизден жагымдуу чыгарма болсун дейли. Азыр кайсы чыгарманы аткарып бересиз? Өзүмдүн ырларыман ырдап бере берейин. Ушул эле ырдан мурун жазылган чыгармамды аткарып берейин. Досум деген чыгарма жазганмын, Доке деп. Сөзү Айбек Жумабеков деген досум таандык. Ошол досумдун жардамы менен жазам ушул чыгармаларды. Анан эми Докени ырдап берейин кеттанда. Жардыганыңды көлөрүм Доке, мен үчүн канын төгөрүм Доке, жаштыкка салып жүргөнбүз доске, жаңылсам жолдон сөгөрүм Доке, баскан жолумду көрөрүм Доке, байкаткан сыйдын көлөмүн Доке, аманат келсе өгөрүп бир күн, өмүрү болсо эй көмөрүм Доке, өмүрүм Доке. Эй досуңдун досу болот дейт Доке, зор сүргөн өмүр толот дейт Доке, ынтымак болсоң ортодо Доке, мааниси сөздүн огот дейт Доке, душманың келсе жашынган дос бар, думалдай бекем басылган дос бар, көдөнү көзгө ачылган дос бар, сыр бойдон сага катылган дос бар, катылган дос бар. Катылган дос бар. Эң сонун чыгармачылык, ийгилик каалайбыз сизге. Эми ошол дос деп калдык, баягы чыгармачылыкка келгенден кийин деги эле төөсү бир аз көрүнгөндөн кийин эле адамдын айлана чөйрөсүндө достор көбөйүп кетет эмеспи? Ошол тууралуу айтып берсеңиз, сиздин досторуңуз көппү, азбы, анан кандай досторду баалайсыз? Мен өзүм таарынтып алган досторум бар, мени таарынткан досторум бар, бири-бирибизди сыйлашкан досторум бар, сырдашкан досум бар. Сырдашкан досторум деп айта албайм, сырдашкан аз эле дос болот экен. Эми жашоодо бул илгертен болуп келген, адамзат деген өзү табияттан ушундай болор экен. Ошондуктан алар жөнүндө эч кандай бир жаман ой айта албаймын. Ар кандай досторум бар, айтор. Эшиктен кирсем мактап жиберет, эшикти жапсам
аттап жиберет айтор. Достун түрү көп болот. Негизи чынында адамдын эң жакын досу деп ким деп айтса өзү деле жооп бере албай турган заманда турабыз азыр бүгүнкү күндө. Ошондуктан жакшы жаман досторума учурдан рахмат айтамын. Сабыр кылып жүргөн досторума да рахмат айтам. Мени көрө албай жүргөн досторума да рахмат айтам. Баарыңар силер болбосоңор мен бул күнгө жетпейт элем деп айтмакмын учурдан пайдаланып. Тымызын ар кандай жумуштар менен арек болгон адамдар көп болот экен. Негизи мындай караганда жашоодо баардыгыныкы өзүнө өзү жетишип турган заман. Мен таң калганым ошол. Кантип бирөө үчүн убакыт табат, кантип бирөөгө жамандык кылыш үчүн убакыт табат. Вот ошон үчүн дагы ийгилик каалайм аларга. Алар да бар болсун, силер бар, ушинтип биз алдыга жылай беребиз. Биздин астыбыздан эмес, артыбыздан туруп жамандык кыла бергиле. Негизи эле дос деген ким сиз үчүн? Дос деген сөздүн өзү айтылып турат. Бул дос деген адамдын канаты болуш керек. Дос деген адамдын жолдошу болуш керек. Сурашкан эмес, издешкен достордон болсо, менимче чыныгы достук ошол болот. Кайдасың, канттиң, ооруган жоксуңбу, абалыңдан кабар алып, башыңа бир сыноо келген учурда жаныңда пайда боло калып, жакшы жаман күндөрүңдө бирге болсо, достуктун баалуулугу ушунда. Анан бир жумада бир чалып, бир айда бир кабарлашып, жок болуп кеттиң го деп кайра өзүңдү күнөөлөп койгон досторго айтарым, ал билбейм, ал деме жөн эле тааныш дос деп койсо болот андайлардычы. Мен эми Бишкекке келгенден бери өзүмдүн чөйрөм бар, өзүм тапкан. Алар менин эч нерсем үчүн дос эмес. Ырым үчүн дос эмес, чыгармачылыгым үчүн дос эмес. Вот ошол. Мен үчүн достук деген ошол издешип жүргөн достук. Достор мына ошол чыныгы достук. Издешүү. Кандайсың, каяктасың? Кечирээк байланышабыз да. Же бир айдан кийин чалып айтып атпаймынбы? Өзүңдү күнөөлөгөн достор, алар дос эмес. Кайра өзүңдү күнөөлөп кот. Эмне жоксуң депчи анан. Достук ошол, издешкен достор болсо ошол достук болот. Улан Осмон уулу ким? Кандай адам? Улан Осмон уулу жакшы эмес адам. Анан жакшы адам. Ар бир адамдын жаман жагы болот да. Ар бир адамдын жаман жагы болот. Бул дүйнөдө пенде деген сөз ошол инсан деген сөз өзү кемчилдиктүү деген мааниде да түшүндүрөт экен. Инсан бул кемчилдиктүү болуп жаралат экенбиз, ошондуктан менин да ачуум келет. Мен дагы бирде кубанып, шашылып кетип бир нерселерди ашырып жиберемин. Кадимкидей эле ошол пендемин деп ыр жазгам как раз ошону жакынкы арада кийинки пландарда ошол чыгармам кетет. Ошол чыгармада мен өзүмдүн ким экенимди толук айтканмын. Адамдагы кайсы сапатты баалайсыз? Адамда эң жакшы сапат бул жүрөгү ток адам. Жүрөгү ток адам да адам ошол жакшы адам да, анткени жүрөгү ток адам эч кимдин эч нерсесин кызганбайт. Бирөөнү көрө албастык кылбайт. Жүрөгү ток адам өзүнө өзү жетиштүү болгон адам деп эсептейм. Өзүнө өзү каныйет кылат ал адам. Бирөө бир нерсе кылса бул жактан молодец досум деген мен тымызын ичинен ошол кылган ишиңди жаман көрүп турса дагы жакшы эмес. Ошон үчүн эң жакшы адам дагы эң баалуу сыпат бул ошол жүрөгү ток адам, жүрөгү таза адам. Жүрөгү таза болсо адамдын баардык жери таза болор экен. Аруу жан дүйнөсү да таза болот экен. Эч кимге жамандык көрө албастык кыла албайт экен андай адам. Жөн эле кой дейт. Эмне кыласың? Жөн эле кой, теңелбей эле кой деген адамдар жакшы да. Не болот ата, кана деп кызыгып келген адамдар аны билбейм. Жүрөгү ток адамдар бактылуу адамдар деп да коюшат эмеспи? Сиз үчүн бактылуулук деген эмне? Мен жыл сайын шүгүр кылып бактылуулугумдун кадырына мурун жетпей жүрсөм азыр жетип, мен азыр ден соолук жөнүндө айткым келип турат. Бул бактылуулук чынында оорубай жүрүү да. Ден соолукта болуп жүрүү, адам дарттан алыс жүрсө ошол чыныгы бакыт. Анткени ар кандай оорунун түрлөрү бүгүнкү күндө көбөйүп баратат. Аябай эле оорунун түрү көп. Айыкпас илдеттер бар азырчы.
бир ооруса айыкпай кала турган илдеттер жүрөт. Нечендеген адамдар азыр ошо мурдагы топтогон жыйнаган байлыгын ойлобой эле өзүнүн ден соолугу менен убарып алып жатат. Ошол мен үчүн бакыт бул ошол ден соолугумда. Ошол. Анан өзүмдүн үй бүлөм мен үчүн эң зор бакыт. Жакындарым, бир туугандарым, айлана чөйрөмдөгү досторум жана ошондой эле чыгармачылыгым менин бактым бул дүйнөдөгү. Эң сонун ушул бакытыңыз кемебесин. Азыр дагы бир чыгармачылык аткарууга кезек берели. Азыр Гүлжигит Сатыбеков акем экөөбүз ырдап жүргөн Өмүр деген чыгарманы аткарып берейин. Баарыңыздарга учурдан пайдаланып узун өмүр каалайм. Кудайым берекелүү өмүр берсин баарыбызга тең. Анан Өмүр деген чыгарма сөз обону Гүлжигит Сатыбеков акемдики. Жаралдың кайдан өмүргө, жараткан барбы көңүлгө, тирүүлүк жолун улаган ырдайлы өмүр жөнүндө. Төгүлбө өмүр төгүлбө, ар күнү ойно төрүмдө, 100 жылга жете жашайлы, буйрусун аны көрүүгө. Жакшыдан жашыл баккалы, жамандан жүрөк таккалы, мезгилдин улам төрүнө барабыз чогуң аттанып. Жараткан берген белегим, денеме өмүр шерегим, сен барда жыргап жашайын, бир күнү таштап кетерим. Мезгилиң жетсе кезекке, турарсың бир күн бекетте, берген кол өтө жакшыдыр, өмүргө ошол береке. Жакшыдан жашыл баккалы, жамандан жүрөк таккалы, мезгилдин улам төрүнө барабыз чогуң аттанып, барабыз чогуң аттанып. Эң сонун болгон ийгилик каалайбыз сизге. Акыркы суроолорубуздун бири болсун, убактыбыз дагы жыйынтыкталып баратат. Алдыдагы пландарыңыз жөнүндө сурайын. Алдыда кандай пландар бар? Алдыда эми дагы да жаңырыларды жарата берели деген пландар бар. Буйруса концерт берейин деген өзүмдүн дагы өзүмдүн жеке концертимди берейин, официалдуу түрдө жакшылап даярданып, өзүмдүн альбомду толтуруп, жалаң ошол өзүмдүн чыгармаларым менен өзүмдүн альбомумду до конца чыгарып иштеп, ушул жылы толук программада жеке живой концерт берип, ошо элдин алдынан өтүп алсам деген планым бар. Негизги алдыңкы койгон максаттарым ошол чыгармачылыгыман дагы да болсо жакшы ырларды жаратып, элдин жан дүйнөсүнө руханий азык тартуулап колумдан келишинче аракет кыла берсем деген эле план. Эң сонун.
алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип бергениңизге чоң рахмат улан байке. Алдыда дагы ийгиликтерди каалайбыз, өнүгүү өсүү каалайбыз. Дайыма эле элдин кызматында жакшы чармаларды аткарып жүрө бериңиз. Анан сизге эркин микрофон. Силерге да терең ыраазычылык, урматтуу Медиа Ордо YouTube каналынын жалпы жамааты. Анткени силер ушул эл менен чыгармачыл инсандардын ортосунда көпүрөсүңөр. Силерге дагы даңгыр жол каалайм. Жаратканым силердин дагы ишиңерге, мээнетиңерге үзүр берип, ишиңер алга жылып, алгалай беришиңерге чын жүрөктөн тилектешмин. Кирип келе жаткан орозо айларыңыздар менен куттуктаймын. Аман эсен ошо орозоңуздарды кармап, Кудайым күч кубат берсин баарыбызга тең. Эли журтубузда бөөдө кырсык, жамандык болбосун. Мекенибиз дайыма гүлдөп өсө берсин. Маданият жагынан, спорт жагынан деги эле элибиз дайыма алга өнүксүн. Мен Кыргызстандын өнүгүүсүн гана каалаймын, өсүүсүн гана каалаймын. Элибиздин болсо бейпил жашоосун тилеймин. Ден соолукта үй бүлөңүздөр менен, жакын досторуңуз, саналаштарыңыздар менен дайыма бейпилдикте жашаңыздар. Биз сиздерге кызмат кылып жүрө берели. Рахмат. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз. Рахмат.